Чет элдик бир акынга деген ырын окуганмын мен. Анда дагы ал ыры дагы өтө көп чыгыптыр. Баракта бүтө албайсыңар. «Ал мени итсиң деди» деп туруп эле издесеңер, со тармакта толтура экен. Ал мени итсиң деди, итмин дедим, тек гана терикпестен күлүп туруп. Эмне кылам жаман айтып жаакташып, мен анын ит экенин билип туруп. Ал мени эшек деди, ооба дедим. Болбосо шылдыңдоого жетет тилим, эмне кылам ажылдашып, кажылдашып, мен анын билип туруп эшектигин. Ал мага албууттанып жана берди, сөздөрү жийиркентип кара жерди. Ролун эки айбандын бири аткарып, артымдан ээрчий басып кала берди. Бүгүн ошентип иттей ырылдап, эшектей айкырык салгандар көп, аларга теңелбеш керек, байдык эмчесинен ооба деп коюп кете бериш керек.